Менин кыялымдагы айылым. Сабактын аягына чейин жазып, окуп айтып бересиңер. Башталгыла. Ким жазып бүттү? Кыял, келди. Менин кыялымдагы айылым. Мен айылымды ар тараптан өнүккөн айыл катары көрөм. Тамчы айылы көлдүн жээгинен орун алган. Абасы таза, кооз айыл. Айылыбызда жаңы мектеп, жаңы спорт зал, оорукана, эс алуучу жайлар жана чоң-чоң үйлөр салынган. Биздин айыл өзүнүн көркү менен өнүкпөстөн, мектеп билими да өнүккөн десек болот. Мектептин ичи чоң. Ар кандай сабактардын өз өзүнчө предметтик класстарга бөлүнгөн. Спорт залын айта кетсек, спорттун түрүн үйрөтүүчү аянтчалар, спорт менен машыгуучу буюмдар коюлган. Жана ошондой эле оорукана, ал жерге 5000ден ашуун орун коюлган, ичи кенен. Дарылоочу аппараттар баардыгы жаңы жана сапаттуу. Ошондой эле сейилдөөчү сейил бакчалар мыкты деңгээлде жасалган. Баардыгы биригип көз жоосун алган Тамчы айылы болуп саналды. Менин келечектеги айылым өркүндөп өсүшүнө ишенем. Азаматсың, Кыял, сага 5. Балдар, билим алуу менен келечекке бирге кадам таштайлы. Сабак ушу менен бүттү, тарай берсеңер болот. Бүгүнкү аракет: эртеңки келечек.